Бир адам бир адамга жуктурса, биздин утушубуз ушул болот. Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел? Штатта отурган бүгүнкү күндө Макмалдын өзүнө 80би, 60пы, мына жак айтып 70 киши. 70 киши, туурабы? Ошондо 50 плюс 70, 130 адам бүгүн кайтарып атат да Макмалды, туурабы? Туура. Жүргүзүп, болушунча өкмөткө жардам берип атабыз. Ошонун негизинде биз 27-апрелди 15-апрелге чейин узартып коелу деген эле ниет. Наносит пандемия коронавируса. Not bad, not bad. Now you. Сөөктө тил жок. Урматтуу жеп ой депутаттар, эгер силер маршруткага түшкөндөн уялсаңар, анда мен уялам, мына мындан уялам. Көзгө толоор бир чоң эмгек кылбагам, колуң кезеп жолуң болсун дегенсип, жер шаарынан күлүк учкан заманам. Мен менсинип, кыйгач карап ким дебе, менден ашып же кылдыңбы бирдеме? Жеп ичкениң кымбатыраак эле болбосо, жердин асты экөөбүзгө бирдей эле. Мен уялам. Мен эмнеден уялам? Элим үчүн али кызмат кылбагам, кыйраткансып, тоо томкоруп койгонсуп, өлүп талып башкаларга сынтагам. Мен уялбайм кедейликтен, жоктуктан. Тапкым келсе, жок колумдан чок чыккан. Менин казынам, байлыктарым бул кыргызым, батыш жакта жоо калаасын коркуткан. Эң негизгиси, бул иммунитетти түшүрбөш керек, анан настроениени түшүрбөш керек. Иммунитетти түшүрбөш үчүн эмне керек? Бул, албетте, бул кыргыздын күчтүү тамагы, кыргыздын беш бармагы, тамашалап айтсам, анча мынча шакинин арагы. Lay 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 lay. Di lay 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 lay. Di lay lay, di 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 lay lay lay. Час. Тихо, тихо ходит дрема возле нас. За окошком. Азыр да отуруп алып уктап атат. Бул киши Жогорку Кеңеш уктаган үчүн келеби? Мен сүрөткө тартып алдым азыр. Уят да эме. Уктап атасыз, мен көрүп атпайм сизди. Сиз эмне, бияка уктаганы келесизби? Ойлонуп атат. Ой, сен депутат белең, эмне кылып жүрөсүң? Иштеп жүрөм. Эмнени кыйратып иштеп атасың? Карачы тетиги Баткенди. Атышып атат, атышып, жерлерин алдырып атат. Эй, элдин көйгөйүн чечебиз деп эдиңер беле? Кана? Качан? Иштен козун билген адам болгон. Анын бул касиеттери азыр да баарыбызга өрнөк болууга тийиш. Ошол мезгилинде анан ишмердүүлүгү боюнча да замандаштарынын эскерүүсүнөн улам билебиз. Ал өмүр бою Кыргызстандын кызыкчылыктарын коргоп, кыргыз элине кызмат болуп өттү. Урматтуу кесиптештер, ушундай инсаныбыз үчүн борбор каалыбыздагы бир жогорку окуу жайдын Жак Кочкор районуна Турдакун Усубалиевдин исмини ыйгары кылсак деген сунушту уюштуруу комитетке киргизем. Көңүл бурган. Рахмат, Бархат Разымович. Кийинки. Иммунитетти көтөрүш үчүн кайсы өсүмдүктү же только бейдин сүтүн, багалаң косулу же башка эмнени жеш керек? Урматтуу Коркут Душбаевич, иммунитетти көтөрүш үчүн негизи ат башынын балын жеш керек да. Ушул бал аябай жакшы. Анткени себеби бул бал иммунитетти абдан көтөрөт. Булар өздөрү бал жеп атып семирип алган. Я ответил следующим образом. И повторяю, найти на меня уголовное дело, это почти найти крокодил реке Нарын. Мына Ошто, Ак Буурада крокодил чистый. Үф, энең жыттанып кетиптир, эй, балык жыттанып кетиптир. Иштери бар экен. Азыр мен тутуп чыктым. Таза крокодил. Мени элдин баары тааныйт. Мени кайсыл жерден көрбөсүн, баягы бир чийбес акын келатат дейт. Мен элдерге окшоп жазып отурбайм мен. Ручка калем кармаган акын эмесмин мен. Мен ушундай көзүмө көрүнгөндү эле уйкаштырып, чапташтырып туруп эле, ушундайынан эле соктура берем. Ошон үчүн мени бир чийбес деп коюшат. Бир айткан сөзүмдү экинчи кайталабаймын. Эмне себептен дебейсиңби? Мен андай былжыраткан, башымды ооруткан сөздөргө башымды занять кылгым келбейт. Мээмди недоступен кылгым келбейт мен. Акындар боюнча, мындай салт боюнча мен элдерге бир куплетимди окуп берейин. Буларды жакшылап угуш керек. Буларда бар жок нерсе бар. Ушу элдерден алып, көйгөйлүү турмуштардан алып жазганмын. Мен өзүмдү ушундай айтып жүрөмүн, балким өзүмдү актармын. Мен кыргызмын, атам артын сактаган. Кыргызстан деп эмгектенип жүрөмүн, ар күн сайын азаттыкка аттанып. Мен ушул дем менен жашайм. Түшүнбөй калып. Менин бир куплет ырыма түшүнүш үчүн, карындашым. Брависсимо ламиту гамгамзи. Италия спагетти китептерин жыйынтыкта окуп, Тибетти изилдеп, болгон мээңдеги ойду топтоп, Шекспир, ушулардын бар жогун жыйынтыктап окуш керек. Мен өзүмө бир дагы акынды теңебеймин. Эч кимди теңебейм. Менин күчүмө, менин дареметиме жетиш үчүн көп иштеш керек. Бирок Бетховен теориясы боюнча изобразительно, относительно бар жокту изилдеп келип, Леонардо Ди Каприо да мага жетпейт, Да Винчи дагы мага жетпейт, Нострадамус дагы жетпейт, Ванга. Ошого сенин мээң жетеби? Ушулар жакшы аракет кылышса, мага жетиши мүмкүн. Эгерде мүмкүн болсо, эми расмий тилде. Орусча. Добрый день, уважаемые коллеги, уважаемые соотечественники. По оперативным данным, на утро 33 апреля в республике лабораторно подтвержденных случаев среди населения коронавирус составляет 130 человек. Урматтуу шаардыктар жана борбордун коноктору, сиздерди ыйык Курман айт майрамыңыздар менен Бишкек шаарынын мэриясынын атынан чын жүрөктөн куттуктаймын. Ушул күндө, Курман айт майрамыңыздарда баарыңыздарга ден соолук, узун өмүр, бакубат жашоо, ишиңиздерге ийгиликтерди каалаймын. Курман ыраазы болсун, кабыл болсун, айтыңар маарек болсун. Рахмат. Урматтуу мусулман туугандар, кадырлуу коноктор, баарыңыздарды бир туугандыктын, ынтымактын символу болгон бүгүнкү орозо айт майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн. Доброе утро. Скоро опять этих баранов будем выбирать. -то. Дорогие соотечественники. Что он сказал? Дорогие соотечественники. Кто? Дорогие соотечественники. Зарастет, к нему не зарастет, к нему не зарастет. Комитеттин корутундусун окуу үчүн сөз Асылбаева Гүлшат Кадыровнада. Жана Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2019-жылдын 11, так, 1-августундагы эки, үч, нет. 395-токтому менен жактырылган банкроттук жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына банкроттук жол жоболорун бизнес жүргүзүү эл аралык рейтингиндеги төлөө жөндөм. Капа болбо, депутаттар, мына чындык окуя. Араңарда кыргыз деген патриоттор жокпу я? Кан соргучтар кыргыз элин биротоло мыкчып, эл багарлар жүрүшөбү кахатейип ыкшып. Эшикке чыкты бир депутат кара Лексус минген, чындыгында кыргыз үчүн кылган ишин билбей, эл аралап агитация кылуу үчүн баратат. Элди алдап иштейбиз деп акчаларды таратат. Чындык издеп карапайым кыргыз элим жалдырап, чындык таппай митинг кылып ачуулукка алдырат. Кыргыз үчүн кейип кейип кыргыз элим баратат, аргасыздан митинг кылып эл байлыгын талашат. Акаев да кыргыз жерин кытайларга сатты, кыргыз үчүн күйөм деген Бакиев да качты. Эл түшүнгөн бардыгына ишенбей да каламын, эгер болсо мен аларга айтам түпү саламын. Бул Бакиев элди аткан, муну элим унутпас. Кыргызстанга келер болсоң кадамыңды ойлоп бас. Эң жакшысы келе көрбөй башыңа тиет чоң-чоң таш. Өз элиңди атап белең, эгер болсо сендей баш. Кыргыз элин атканыңа Кудай өзү көрсөтсүн. Болду, кайра-кайра чыгып эле өзүңөрдүн эмеңерди качать эте бербегиле көп. Рахмат.